Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Урматтуу мусульман бир тууганым, биз сиздер менен Аллах Таала разы боло турган, ал зат жакшы көрө турган улуу ибадаттар, амалдар тууралуу сүйлөшүп жатканбыз. Бүгүн дагы мына ошол темабызды толуктап, эң негиздүү бир улуу ибадат тууралуу кыскача кеп козгоп өтмөкчүбүз. Бүгүнкү токтолуучу темабыз бул аял затына жакшы мамиле кылуу, аны урматташтык, сыйлаштык, жакшы кулук мүнөз менен мүнөздөнүү алар менен, жана алардын укугун тепселеп, аларга азап берип, аларга зыян берип, аларга зулум кылуудан этият болуу тууралуу токтолуп өтмөкчүбүз. Албетте шариятыбыз аял затынын акыларын өтө жогору койгон. Аял затынын даражасын өтө урматтуу кылып койгон. Өтө бир жогорку деңгээлде көтөргөн. Ал аял заты дегенде сиздин карындашыңыз болобу, эжеңиз болобу, апаңыз болобу, сиңдиңиз болобу, кызыңыз болобу, апэжеңиз болобу, тайэжеңиз болобу, аялыңыз болобу, бардык аял затын өз ичине камтып кетет. Өзгөчө сиздин аялыңыз, апаңыз, кыздарыңыз. Мына ушуларга зулум кылуудан этият болуштук. Алардын акыларын толук аткаруу, алардын акыларына, алардын укуктарына зулум кылуудан, аны аткарбай коюудан этият болуштук. Эгерде пенде аял затына жакшы мамиле кыла турган болсо, алардын акыларын толук өтөй турган болсо, акыларына кыянат кылбастан акыларын сактай турган болсо, динибиз бул адамдардын даражасын өтө бийик көтөрөт. Буларды кыямат күнүндө Аллах Таала жакшы көрөт. Буларга жакшы амалдарга тафик берет. Кыямат күнүндө Аллах Таала буларды өзүнүн бейиши менен сыйлайт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир хадисинде айтат: "Мен уптулия мин хадил банати би шайин фа ахсана илейхинна кунна лаху ситра минан нар" дейт. Ким ушул кыздар менен дейт, кимдин бир кызы болуп кала турган болсо, Аллах Таала кайсы бир пендеге кыз бере турган болсо, же бир кайсы бир пенденин эжеси болуп кала турган болсо, же карындаш, же аялы болуп кала турган болсо, кийин ушуга жакшы мамиле кыла турган болсо дейт, ага зулум кылбай турган болсо, Аллах Таала кыямат күндө бул аялдарды ага дозоктон тосмо кылып берет дейт. Демек, урматтуу мусульман бир тууганым, эгер сиздин кызыңыз боло турган болсо, ага зулум кылбай шарият койгон акыларын коргоп бере турган болсоңуз, ошого туруп бере турган болсоңуз, анда эртең кыямат күндө кызыңыз сизге дозоктон тосмо болот. Ошондой эле урматтуу мусульман бир тууганым, сиз карындашыңыздын шарият койгон акыларын толук аткара турган болсоңуз, жана ага зулум кылбай турган болсоңуз, эртең кыямат күндө карындашыңыз сизге дозоктон коргоо болот. Ошол сыяктуу урматтуу мусульман бир тууганым, сиздин аялыңыз боло турган болсо, жубайыңыз боло турган болсо, мына ушундагы акыларын толук өтөп бере турган болсоңуз, ага зулум кылбай турган болсоңуз, ага зыян бербей турган болсоңуз, Аллах Таала кыямат күнүндө мына ушул аялды сизге дозоктон тосмо кылып берет. Ошондуктан урматтуу мусульман бир тууганым, бул аялдардын акысы тууралуу биз жакшылап ойлонойлу. Аялдардын акылары шариятыбызда өтө көп. Мына ушул нерсени аткарууга эркектер милдеттүү. Аллах Таала эркектердин мойнуна парыз кылган. Мына ошого эркек бекем болуш керек. Жана ошондой эле дагы, эгерде аларга зулум бере турган болсок, алардын акыларын өтөбөй турган болсок, эртең кыямат күнүндө биз дозокко түшүп калышыбыз мүмкүн. Катты бир азапка душар болуп калышыбыз мүмкүн. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн бир хадисинде ушундай катты бир дуа кылат: "Аллахумма инни ухарриж хакка дуифайни ал-ятим вал мар'a" дейт. Аллахым, мен эки алсыздын акыларын өтөй койгон адамдарга күнөө бергениң. Аларга күнөө жаз, аларга азап бер деп сенден дуа кылып суранам дейт. Ал эки алсыз ким дегенде, биринчиси жетимдин акысын бербеген, экинчиси аялдын акысын бербеген дейт. Өзүнүн аялынын
акысын бербеген, өзүнүн апасынын, өзүнүн карындашынын, өзүнүн тайежелерин акыларын бербей аларга зулум кылгандарды эртең кыямат күнү аларга каттуу азап бергин деп пайгамбар саллаллаху алейхи дуа кылып атат. Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбарыбыз ааламдарга ырайым катары жиберилген. Ал адамзатына каргыш дуа кылбайт. Бирок пайгамбар саллаллаху ушул дуасында алсыз болуп калган жетим менен алсыз аялдын акысын бербестен аларга зулум кылгандарды өзүн каттуу бир азапка алгының дейт. Аларга ушундай каттуу күнөө бергиниң деп пайгамбар саллаллаху алейхи ушундай ааламдарга ырайым катары жиберилген пайгамбар ушундай дуа кылып атат. Демек биз мындан сактанып коркушубуз керек, аялдарга зулум кылгандан. Эми аялдардын акылары исламда өтө бийик. Булардын акыларынан сактаныш үчүн, аны толук аткарыш үчүн момун адам алардын акыларын билиш керек. Мына ошолордун катарында аялдарга жакшы кулк мүнөздө болуштук. Мына ушул Аллах Таалага жага турган эң улуу ибадат. Кулк мүнөз бул алар менен жакшы мамиледе болуштук. Жылуу сыпа мамиле кылыштык, сүйлөгөн кезде жумшак сүйлөштүк. Аларга мээримдүү, ырайымдуу болуштук. Көңүлүн түшүрө турган, аларды кемситип сүйлөй турган сөздөрдөн биз алыс болушубуз керек. Өзгөчө өзүнүн аялы боло турган болсо, шариятыбыз бул нерсени эркекке важип кылган. Аял менен жакшы мамиледе жашоого, алар менен сылык сыпа жашоого Аллах Таала Кур'ан-ы Каримде буйруган. Аллах Таала айтат: "Ва аширухунна бил ма'руф." Силер аялыңар менен жакшы жашагыла, сылык сыпа жакшы мамиледе жашагыла дейт. Жакшы кулк мүнөздө болгула. Фаин карихтумухунна, эгер алар жек көрө турган болсоңор, фаса'ан такруху шай'ан яжалаллаху фиhi хайран касиран. Эгер алар жек көрө турган болсоңор, силерге жакпаган жагы боло турган болсо, Аллах Таала мына ошол жагынан силерге көптөгөн жакшылыктарды берип коюшу мүмкүн дейт. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, аялдарга жакшы мамиле кылыштык Аллах Тааланын буйругу экен. Бул ибадат. Сиз каалайсызбы, каалабайсызбы, сизге жагабы, жакпайбы, сиздин аялыңызбы, сиз ага жакшы мамиле кылышыңыз керек. Ага зулум берүүдөн этият болушуңуз керек. Эртең кыямат күнүндө ушул алсыздардын акысынан Аллах Тааланын астында суралас. Дагы пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: "Акмалул муъминина иманан ахсанул хулукун" дейт. Иман эң толук момун адам бул жакшы кулк мүнөздүү адам дейт. Хиярукум линисаихим. Жана силердин эң жакшыңар дейт. Бул аялыңарга жакшы мамиле кылганыңар дейт. Аялдарга жакшы мамиле кылганыңар, мына ушуңар эң жакшыңар деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үй бүлөсүнө жакшы мамиле кылгандарды, жакшы кулк мүнөздө болгондорду мына ушинтип мактап атат. Эң жакшы амал деп атат, ушул деп атат. Эң мыкты момун деп атат. Аллах Таалага жага турган эң жакшы амал, Аллах ыраазы боло турган эң жакшы амал аялдар менен жакшы мамиледе болуп жашоо дейт. Аларга жакшы мамиле кылыштык, аларга мээримдүү болуштук, сылык сыпа сүйлөштүк. Мына ушундай. Дагы пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: "Истаусу биниса", аялдарга жакшы мамиле кылгыла дейт. Албетте аял бул кыйшак кабыргадан жаралган дейт. Эгерде аны түздөйм, оңдойм дей турган болсоң, анда аны сындырып аласың дейт. А эгер ошол бойдон таштап кое турган болсоң, кыйшык бойдон калат. Фастаусу биниса, ошондуктан аялдарга жакшы мамиле кылып, жакшы насаат сөздөрдү айтып, жакшы кулк мүнөз менен аларды көңүлүн жибитип, ошентип жашай бергиле дейт. Кыйшак бойдон калдырсаң, кыйшак бойдон калат, оңдойм десең сындырып аласың дейт. Ошондуктан ага жакшы мамиле кылып, жашооңорду улантып бергиле деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушундай баяндап берип атат. Дагы пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үй бүлөдө аялдардын эгер жаман кулк мүнөз боло турган болсо, жаман бир адат боло турган болсо, алардын жакшы адаттарын да карагыла деп атат. Аларга бир адилеттүү мамиле кылгыла. Жаман жагы боло турган болсо, анын жакшы жактары көбүрөөктүр. Ошол жаман жагын жууп кететтир, ошол жакшы жактары деп атат. Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисинде айтат: "Ла яфрак муъминун муъминатан ин кариха минха хулукан радия мин ахар." Бир эркек бир момун аялды дейт. Ага жакпаган бир сыпаты себептүү аны таштап койбосун дейт. Аны менен ажырашып кетпесин дейт. Ошол жакпаган сыпаты себептүү ага бир каттуу мамиле кылбасын дейт.
анын көңүлүн оорутуп кое турган катуу сөздөрдү сүйлөбөсүн дейт. Эгер ага жакпай турган бир кулк мүнөз боло турган болсо дейт, дагы бир ага жага турган жакшы кулк мүнөзү бардыр дейт. Муну ошол жакшы жагын алып, ошо менен мамиле кылып жашай берсин дейт. Албетте, инсан баары кемчиликтүү. Пенделердин баары кемчиликтүү. Ошондуктан биз эч качан толук боло албайбыз. Сөзсүз түрдө бир жагы жакшы болгон болсо, дагы бир жагы кемчиликтүү болот. Аялдар деле мына ушундай. Биз ушундайбыз, аялдардан бир периштедеги болгон сыпаттарды издейбиз. Же башка бир эч бир адам затында болбой турган бир сыпаттарды издейбиз. Бул нерсе болуш мүмкүн эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи айткандай, "Kullu bani Adam khata'un" дейт. Адам баласынын баары ката кетирүүчү деп Пайгамбар саллаллаху алейхи айткан. Кайсы адам болбосун, анын табияттан, же мүнөзүнөн, же дагы бир жаралуу жагынан бир кемчилдиги болот. Биз ошол кемчилдик жагынан көз жумуп, жакшы сыпаттарын жашообузга пайдаланып, колдонуп, мына ошол менен жашай беришибиз керек. Демек, урматтуу мусулман бир тууганым, аялдарга жакшы мамиле кылуу Аллах Таалага эң сүйкүндүү болгон ибадат экен. Биз мына ушул ибадаттарды тирилтүүгө аракет кылышыбыз керек. Бизден канчалык ката кетсе дагы өзүбүздү кайра оңдоп, түзөп, Аллах Таала буйругандай жашоого аракет кылышыбыз керек. Аллах Таала мына ошондо биздин жашообузду оңдойт, биздин адеп акылыбызды оңдойт, жана биздин өмүрүбүзгө, биздин ден соолугубузга береке берет. Субханакаллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.